Кыргыз жергесинде спорттун бир түрү болгон оор атлетиканын тамыры Совет убагына туш келет. Биринчи кадамдар ошол учурларда башталып, чоң ийгиликтер да Совет убагында багындырылган. Эгемен өлкө болгондон бери анчалык чоң ийгиликтер жаралбаса да дүйнөлүк аренада орто деңгээлде сактап келишет. Бизгөнүп калгандай көбүнчө спорттун бул түрү менен эркектер алектенип келишет эмеспи? Ал эми акыркы жылдары кыз келиндердин кызыгуусу артып жатканын дүйнөлүк практика көрсөтүп жатат. Ооба, чындыгында оор атлетика эмгекти сүйгөндөрдүн спорту десек жарашчууда. Таң аткандан күн батканга дейин чыктап, штанганын жанынан чыкпай, аны менен дос болуу оңой иш эмес. Мына ошондой оордугуна карабай, оор атлетика менен алектенип жүргөн кызыбыз Жаңыл Айтбекова. Жаңыл Айтбекова 1993-жылы 15 майда Талас облусунун Кара Бура районунда жарык дүйнөгө келген. Салмагы 48 кг, боюнун узундугу болсо 1 метр 53 сантиметр. Азыркы учурда Кыргыз Улуттук университетинде окуйт. Башында өзүм кызыкчу деле эмесмин, ойлогон деле эмесмин штангага келип. Ошол биринчи жолу атам алып барган залга Таластан. Ошол ошентип өзүм атам штангист болгон, ошону мен да өзүм кызыгып баргандан кийин өзүм кызыккан үчүн ошо кылып жүрөм 6 жылдан бери. Атам алып барган да биринчи жолу. Мурун бар электе ошо атам айтчу, кыздар бар, сени да кийин алып барам чоңойгондо бир аз депчи. Ошол билчүм кыздар бар экен, бирок мындай чоң деңгээлде мындай көпкө чейин зыянбы, зыян эмеспи деп кылсамбы, кылбасамбы деп ойлонуп, апам да бир аз каршы болгон башында. Врачтарга барып сурап, эч кандай зыян жок экенин билгенден кийин мындай полностью жакшы катыша баштадым да. Ушунча күндө оор жүктөрдү көтөрүп аткандан кийин эми кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн зыяны деле болсо керек. Эми оор болгону тренировкада оор, бирок азыр биз өзүбүз көнүп калдык да. Бизге оор деле болбойт. Башында кыйналчубуз бир аз, бирок эч кандай оору, мындай травма, эч бир ден соолукка зыян келген жок да. Азыркыга чейин баары нормал, жакшы. Бирок жүрөккө оор болушу мүмкүн бир аз. Бирок жүрөктү текшерип турабыз, баары нормально. Врачтан өзүнүн врачтары бар, ошого барып текшерип турабыз. Баары нормально. Ушул спорт түрү менен канча жылга чейин алектенели деп жатасыңар? Буюрса эмки олимпиадага чейин алектенем деп ойлойм. Бул олимпиадага катыша албай калдым. Буюрса эмкиге чейин кылсам деп ойлойм. Эсиңиздерге сала кетсек, быйылкы Лондон олимпиадасында оор атлетика боюнча Кыргызстандын атына Бекзат Осмоналиев барып, өлкө намысын коргоп келди. Жаңыл да олимпиада оюндарына барууну максат кылган, бирок жолдомо ала алган эмес. Ушу мен ишенгем, Лондон олимпиадасына бир жолдомо алат болуш керек ушу Кыргызстан деп. Кореяга барып кичине тоже опыт да. Багы мелдештерди көп кылып туруш керек экен, международный. Ошондо багы үркпөй, мындай тартынмай кичине чыгышат да балдар. Булар бияктан эле Бишкектен сразу тетиякка Америкага барып, Лондонго барып көтөргөн чыжылы атмосфера башкача да акта. Чындыгында Улам мырза айткандай, эл аралык мелдештерди баймабай уюштуруп туруу керектир. Бирок ага карабай Жаңыл аз да болсо ийгиликтерди жаратып келет. Буга чейин ошо Азияга, Ташкентке барып келгенбиз, ошол жактан экинчи место алып келдим. Анан башка Азияга, среди взрослых эмелерге барып жүрөбүз, бирок аяктан 4-5 болуп калып атам да азырынча. Эми буюрса алды да деп ойлойм баардыгы. Жаңыл эң кичинекей салмактык мелдештерге чыккандыктан ага көпчүлүгү таң калуу менен карашат. Ага өзүң кичинекей кыз болсуң, анан кантип мынча оордуктагы штангаларды көтөрөсүң деген суроолорду көп беришет. Баары эле таң калышат, кантип көтөрөсүң, сен көтөрө аласыңбы деп, өзүң кичинекей көрүнгөнүн элек. Эң жеңил веске 48ке кайсы веске чыгасың деп. Бирок көп эле ишенбейт да. Бирок эмне кыласың, көтөрбөй эле кой деп. Таң калышат да бир чет. Кантип көтөрөсүң? Өзүңөр азыр 48сиңер, 48 килограммбы? 48ке чыгасыңар. Ошондо канча килограмм эме көтөрөсүңөр да? Азыр 95 килограмм, 75-95 рубок талчок болуп экиге бөлүнөт да. Кээде мындай тажап, бул спортту эмнеге тандап алдың деген өкүнүчтөр болбойбу? Андай учурлар кээ биринде болуп калат, кээ биринде ошо кыйналып кеткенде, слишком нагрузка болуп кеткенде, кээ биринде ошондой ойлор келип кетет. Бирок кана өзүң көнүп калат экенсиң адам.
оор азыр кылып жүргөндө билинбейт, кылып таштап койгондон кийин башташ кайра кыйын болуп калат да, оор болуп калат. Мындай кылып жүргөндө вообще мындай жеңил эле болуп өзүң көмүп каласың да. Анан андай учурлар кээде ойлор болот, таштап эмнеге ошол штанганы тандабадым депчи. А так мындай жакшы эле, кыйынчылык деле эмес, нормально. Эгерде ушул оор атлетиканы тандабаганда силерди кайсы спорттун түрүнөн көрсөк болот эле да? Мен ошо кичинекейимде өзүм гимнастикага же ошо күрөш жагына барам деп ойлочумун да. Ошо көбүнчө гимнастика жакка жакын болчумун. Анан атам өзү билсе керек го, эми кандай карап жүрөт да, кимдин кандай кайсы вид спортадан жакшы чыгат деп билсе керек, может. Штанга берген да өзүмө жагат, бирок өкүнбөйм деле, жакшы. Бирок если буга катышпасам, может күрөшкө же гимнастикага кетмекчимин. Штанга көтөргөн кызга кандай балдар жагат да? Эми кандай кадимкидей эле балдар жагат. Сапатный спортсмен болгондуктан обязательно спортсмен болуш кажет эмес деп ойлойм. Эми баары эле ушинтип ойлойт го, спортсмен болгондон кийин эми спортсмен балдар жагат. Эми жакшы, главное ыймандуу, жакшы, кандай десем, ыймандуу, жакшы, илимдүү, билимдүү балдар, жакшы балдар, характери жакшы болсо болот. Ошондой балдар жагат. Ал эми каарманыбыз менен болгон маек Борбор шаарыбыздагы сейил бактардын биринде уланды. Чындыгында көпчүлүгүбүз спортчу кыздарды үй жумуштарына жакын эмес деп ойлойбуз. Бирок биздин каарманыбыз Жаңыл Айтбекова кадимки кыздардай эле боенуп, жасанып, анан кээ бир кыздарга караганда үй жумуштарына мыкты экендигин айтты. Үй жумуштарына бардык кадимки эле бардык кыздардай эле ошо бардык үйдө болгон үй жумуштардын баарын эле ошондой эле кылабыз. Анан штанга көтөрүп эме десе эле балдардай болуп, кандай десем, үй жумуштарына кыздай болуп эме болбойт деп ойлойт болуш керек, по-моему. Эми көпчүлүк ошентип ойлойт. Баары эле ошентип ойлойт. Дагы жумуштар жасап жүрөт болуш керек. Жок, үйдө башка кыздарга караганда кадимкидей эле, может башка кыздардан еще жакшыраак кылабыз. Бирок баары эле ошондой эле кыздардай эле жумуштардын баарын кылабыз. Силер эс алуунун кандай түрүн жактырасыңар? Кай жакка барып эс алганды жакшы көрөсүңөр? Мен эс алууду ошо көбүнчө дос кыздар менен чогулуп, өзүбүзчө ошо отуруп эс алганда ошентип эле эс алабыз, кыздар менен чогулуп. Биз ошол өзүбүзчө чогулуп, кандай парктарда, кээ биринде ошо туулган күнү эме болуп калганда кыздардын кафелерге ар ким ар кандай подружкаларым, кээ бирлер күлүп калышат, спортсменка эме депчи. Кээ бирлер мындай кадимкидей эле, мурункудай эле классташтарым, азыр классташтарым менен да жолугуп турабыз. Ошо бирок мындай, кандай десем, спортсменкага эмес, мындай эле кыздардай эле болуп жүрөбүз да. Кээ бирлер ошентип күлүп калышат, спортсменка мындай качок депчи, ошо мындай эле кыздардай эле болуп жүрөбүз, мындай көп деле айтышпайт да. Кафеге барасыз атпайсыңар? Силер ошол жака барып атканда жасанып, кийинип, ушунчалык штакаларды кийип, ошол дос кыздарыңар менен чогулуп алып, клубтарга барган күндөр болобу? Дискотекаларга? Болот. Барып жүрөбүз ошол. Эми көйнөктү анда санда кийем. Бирок мындай жүргөндө кадимки эле кыздардай болуп ошентип эми боенуп, кээ биринде штанга көтөрөсүңбү сен да деп таң калышат да, ошо кантип көтөрөсүң, окшошпойсуң го депчи. Мындай эле кыздардай эле болуп, кадимкидей эле. Ошентип да жүрөбүз. Билишибизче караганда ал жакта да ар кандай да, кээде урушуп кетет, ошондой кыздар менен уруша кетип, чачташкан күндөр болгон эмес беле? Жок, азырынча андай күндөр боло элек. Мен өздөр тийишпесе, мен да тийишпейм. Если тийишип калса, анда андай учурлар кээ биринде болуп калат, бирок мушташка чейин бара электим да эле. Бирок андай учурлар ошо кээ биринде болуп калат, ошондой кыздар менен чогулуп жүргөндө. Айына бир жолу сулуулук салондоруна барып, чачыңарды кырктырып, ошондой кылып турасыңарбы? Бошогон учурларда барып турабыз.
Мындай көбүнчө биз борлордо эле болобуз да. Кандай ошо 6 ай 1 жыл, кеминде 1 жыл ошо беспрерывный сбор болуп калат да бизге. Ошо 1 жыл эч жака чыкпайсың, 2 мал тренировка кылып ошол жакта болобуз да. Быйыл мисалы былтыртан бери 1 жыл үзгүлтүксүз эмеде болдук, сбордо болдук. Эми азыр эле жай менен 3 ай салдым, эми кайра буюрса башталат тренировка. Мындай бошогон учурларда барып турабыз өзүнүн керектүү жактарга. Көбүнчө кандай кийинүү стилине жакынсыңар да? Мага көбүнчө ошо классический жагат. Спортивный да жагат. Бирок мурун көбүнчө мага классический жакчы да. Бирок спортко катышкандан кийин көбүнчө спортивный кийинип калдым, бирок өзүмө жаккандай бош учурларда классический кийинип жүрөм. Негизи балдар менен таанышып, отуруп, сүйлөшүп калганда анан силердин штанга көтөрүп, ушундай бир оор атлетика менен машыгып атканыңарды укканда, ал кандай кабыл алат ошо? Ошо Көбү таң калышабы? таң калышат. Кантип эми кээ бирлер ишенишпейт, кантип көтөрөсүң депчи. Ошо көп эле таң калышат, кандай десем. Эми көбүнчөсү ишенишпейт да. Андай жолдон таанышып эме болуп калгандачы. Мындай залдан көрүп эме болуп калганда уже ишенишет да, ошондой ишенет. Мындай көбүнчө ишенбейт. Бирок кантип ошо эмне кыласың, бардыгы эле ушинтип жүрөт, эмне кыласың, башка эле спорттун түрүн тандабайт белең депчи. Эми өзүмө жаккан үчүн ошо кылып жүрөм, жакпаса таштап коймокмун да. Ар адамдык кыялдар жетелеп бийик. Эч ким жете алгыс жерлерге алып барат эмеспи? Анан ал жактарга жетүүнүн жолун кимдир бирөөдөн издеп баштайбыз. Көмүр туткан бир жакшы көргөн спортчуңар барбы? Казакстанда тренировка кылат, эми азырынча мен ошол менен чогуу тренировка кылып калчык да, ошон үчүн ошонун тренировкасы, кандай десем, техникалары ошо эмеси жагат да. Ошо Олимпиаданын быйыл чемпиону болду. Суфия Чиншалова деген. Кандай десем, ошонун бардык эмелери жагат. Техникалары, тренировка кылган жазагандар ошондой кылып калсам дейм да, мен да. Ошо. Ал качандан бери силердин көмүрүңөр болуп калды? Быйылдан баштап элеби, Лондон 2012-де чемпион болгондон баштап? Жок, мурун эле болчу. 1-2 жыл мурун биз ошо Казакстанга барып жүргөндө, ошол менен чогуу тренировка кылып калчык да биз бурлордо. Ошо анан кийин кандай десем, ошол 2 жыл, 3 жыл болуп калды көрүп, ошол чогуу тренировка кылгандан бери ошо жагат. Казак спортчуларынын баары сатылып алынган деп атышат да. Анан силерге да ошол Казакстандан бизге кел, мынча акча берели деп сунуштар түшүп калса, эмне кыласыңар? Эми андай сунуштар түшүп калса, бизде ошо жакшы спортту карабай жатышат да. Анан кийин если бизде жакшынакай кылып ошондой кылып условия болсо, бияктан эч ким деле кеткиси келбейт болуш керек деп ойлойм. Өзүнүн Кыргызстандын желегин көтөрүп ушунча тренировка кылып жүргөндөн кийин Кыргызстандын эле атынан чыксам деп ойлойм. Андай сунуштар келсе, билбейм, көрөбүз. Может, биякта ушундай карабай жатса, может, кетип калабыз. Чоң ийгиликтердин баары талбас эмгектин аркасында экендиги баарыбызга белгилүү. Анын сыңары спортчуларыбыздын бүгүнкү аракетинин аркасында кыргыз желегин желбиреткен жеңиштер жаткандыр. Албетте бул нерсе жумура журттун тилеги. Ал эми жаңылган ошол журт тилегин орундаткан чыгаан спортчулардын катарында болуусун каалайбыз.